Бисмилля. Ассаламу алейкум, таш көмүрлүк жаамат, бир туугандар! Мына эжекебизге келдик кабар алып. 2013-жылдан баштап гепатит Б менен ооруп келип, анан гепатит Бдан Дга өтүп, азыр акыры боору өчүп калган экен. Эми азыр Индияга операцияга даярданып атат. Анан ар жактан колдоо иретинде акча менен жардам берип атат. Баардык бир туугандарга ыраазычылык билдиребиз. Анан Таш Көмүр шаарында микрорайон жааматы 1980-жылкыдан баштап 2000-жылкыга чейинкилер Ош — Бишкек жолунда очередь менен туруп атабыз. Бүгүнкү күнү 83-жылкы жаамат чыкты. Анан ар ким келип өз салымын кошкон бир туугандарга ыраазычылык айтабыз, анткени эжекебизди тез аранын ичинде сиздердин жардамыңыздар менен Индия өлкөсүнө операцияга жөнөтүп атабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллага чексиз мактоолор болсун, шүгүрчүлүктөр болсун. Ушул күнгө чейин алып келип отурган баарыбызды көргөзүп, биргизип, сүйлөттүрүп, жегизип, мынакей биздин Таш Көмүр садака биримдигинин сыртта жүргөн жарандарыбыздан акча которулуп, мынакей эжебизге 15 000 сом берилип отурат азыркы учурда. Андан сырткары дагы эмне деп айтып кетмекчимин: эжебизге ушул атайын Россияда бир туугандарыбыз да дары дармек салып жөнөтүп берген. Ал дарыны сүрүштүрүп, таптырып, мынакей Эрнис таксырыбызга дагы ыраазы болсун Аллах, изилдетип, сураштырып, заказ кылдырып, алдырып берип отурат. Ассаламу алейкум, урматтуу жаамат! Биринчиден, Жаратканга шүгүрлөр болсун. Ушул эжебизге жардам берип аткан инсандарга баардыгыңыздардан Алла ыраазы болсун. Ушул дарынын азыркы келген суммасы 40 000 рубль түздү. Анын 26 573 рублю ошо Москва жергесинде иштеген биздин таш көмүрлүк жердештерден. Алла ыраазы болсун. Такси жамааты. Такси жааматы, сиздерден Алла ыраазы болгон болсун. Ушул эжеге ушул дарылар шыфа болуп кетсин, иншалла. Кыргыз элим, ушу балдарымдын өмүрү узун болсун, бала чакасы менен тынч болсун. Ушулардын аркасынан ушундай болуп атам. Дайыма ушулардын колдору көктө болуп, өмүрлөрү узун болуп, бала чакасы менен, ата энеси менен дайыма бийикте жүрсүн. Алла ыраазы кылсын буларды. Алла ыраазы болсун сиздерден баарыңыздардан. Жакшы болуп кетсин. Алла ыраазы болсун, жигиттер. Майли, ушу такси жамааттарга өзгөчө терең ыраазычылык. Ушу аманатты аман эсен алып келип тапшырып атабыз. Рахмат баарыңыздарга.